Бүгүн Жалал-Абад шаарында 150 орундуу жаңы Билимтай балабакчасы ишке берилди. Бул шаарды өнүктүрүүгө бөлүнгөн 2 миллиард сомдун эсебинен курулду. Буга жалпысынан 85 миллион сом акча каражаты жумшалды. Береги балабакчанын курулушу өткөн жылы башталып, жыл аягында толугу менен бүткөрүлгөн. 2 кабаттан турган мекеме бардык шарты менен бүтүп, бүгүн жергиликтүү бийликтин катышуусунда кызыл тасмасы кесилди. Аталган балабакчанын курулушун шаар тургундары көп жылдап күтүшкөн. Анткени бакчанын айналасындагы жашоочулар буга чейин башка жактарга берип келишсе, эми балдарын жакын жерге бергенге мүмкүнчүлүк түзүлдү. Ананда бул жер бардык шарттары менен курулган. Шаардын так борборунда жайлашып 150 баланы камсыздай алабыз. Буйруса 22 жумуш орду менен камсыз болду. Тарбиячылар, тарбиячынын жардамчылары. Жалал-Абад шаарында буга чейин жалпы 26 балабакча иштеп келсе, дагы бир келечек ээлерин тарбиялаган мекеме кошулду. Биз кубанып турабыз. Шаарыбыз үчүн эң керектүү, себеби дегенде балдар бакчага кезекке турган балдардын саны 3000ден ашык бала бүгүнкү күнү кезекте турат. Бүгүнкү күнү 5400 жакын бала бүгүнкү күнү ушул жаңы бакчанын ачылышы менен камсыз болууда. Жалал-Абад шаарында дагы бир жакшы саамалык орун алды. Калаанын Спутник кичир шаарчасында Данек Оюн-зоок борбору ишке берилди. Бул борбор муниципалдык болуп, шаардын казынасындагы акча каражат түшүп турат. Мындай шарттарды мурун өзүңүздөр билесиздер. Бир гана жеке жактар гана куруп келген. Биздин ошол ишкерлер бүгүнкү күндө мына мамлекетибизде акча каражат пайда болду. Мамлекетибиздин өзүнүн каражатына ушундай мамлекеттик мекеме ишканалар, ушундай мекемелер курула баштады. Балдар үчүн бүткөрүлгөн жайдын курулушу өткөн жылы башталып, жалпы 74 миллион сом сарпталган. Ал каражат шаарды өнүктүрүүгө бөлүнгөн 2 миллиард сомдун алкагында бөлүнүп берилген. Анан бөлөк оюн зоокторго караганда муниципалдык оюн зоок комплексинде баалар бир кыйла арзан болот. Анан мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга 1 майга анан ошондой эле туулган күнү болгон баланын метрикасы менен келген болсо биз ошолорго дагы бекер кылып берүү жагында карадык. Балдар оюн зоок борбору эң оболу шаар тургундарына түзүлгөн шарт болуп саналат. Буга келген ата-энелер, жаш балдардын кубанычында чек жок. Анткени аттракциондордун түрлөрү коюлуп, баарына ыңгайлуулуктар каралган. Балдарыбыз мынтип ойноп чыгышты ичи сонун экен. Көп жакшы нерселер аткарылып атат. Садик дагы азыр садикти да ачып келишиптир. Балдар үчүн жакшы шарттар түзүлүп атат. Бул парк аябай сонун экен. Бардык балдар келип ойнотушат. Бардык нерселер деле аябай кооз экен. Аябай жакшы экен. Бүгүн ушул паркка келдик. Ачылыш экен. Аябай кубанышта. Раса сонун экен. Бардык балдар ойноп, машиналар сонун экен. Белгилей кетсек, мындай үстү жабык, бардык мезгилге ылайыкташкан оюн зоок борбору калада биринчи жолу ачылып отурат. Элге шарт түзүү үчүн дагы ушул эле жайдын жанына кинотеатр курулмакчы. Илияз Турдубайулу, Буркан Матов, Ал Ото 24, Жалал-Абад облусу.